Ушул жердеги жазылган оорулардын бардыгына жакшы. Бесплодие, щитовидная железа, климакс, мастопатия, кистах яичников, миома матки, фибромиомы, цистит, гормональные нарушения. Составындагы чөптөр, мына урганчак, төрт жалбырактар, радиол, акчалыгын, жүргөмүш чөп, бардыгы таза жерден терилип, өзүнүн технологиясы менен кургатылып, ушул дарылар жазалат, бул колдо жазалат элдик рецепттер менен, народный лечение деп ошо аталат. Бул дарыны толук билиш үчүн, толук маалымат алыш үчүн 0708 04 93 46 номерине чалып же WhatsApp'тан толук маалымат алсаңыздар болот. WhatsApp'тан жазган суроолоруңар жоопсуз калбайт, бардыгына жооп беребиз. Бир ай ичесиңер, бир курс лечение болот. Гарантия беребиз. Жакшы дары, көп жылдан бери дары чөптөрдү менен иштеп, бардыгын жакшы билебиз. Чалгыла, ушул жердеги жазылган оорулардын баарына жакшы. WhatsApp'тан жазсаңар толугураак маалыматтарды беребиз. Мындан башка дагы жана башка дагы көптөгөн ооруларга дары чөптөр бар. Женский, мужской, половой функцияга байланыштуу, бесплодияга байланыштуу, жанагы простатит, цистит, жана бүт ушундай аял эркектердин ооруларына дарылар бар. Толук маалыматты 0708 04 93 46 номеринен ала аласыздар.